маанай менен көрсөтүүбүздүн жүрүшүн алдын көздө улантып жаткан чагыбыз, катарыбызга жаңыдан кошулган көрөрмандарыбызга кутман таң калуу менен бирдикте биз ар дайымкы эфирде айрыкча ушул жаңы бүтүрүүчүлөргө дейбизби, же болбосо ушул келечектин ээлерине пайдалуу болсун үчүн, пайдасы тийиш үчүн ар бир окуу жай, ар бир кесип тууралуу дагы кененирээк маалымат берип жаткан чагыбыз. Бүгүн дагы дал ушул жаатта сиздерге бир маалымат берүүнү туура көрүп турган учурубуз. Негизи адам өнүккөн сайын, алдыга жылган сайын өзүнүн актуалдуулугун жоготпогон бир нече кесиптер бар. Алардын айрымдарына токтоло турган болсок, кылымга тете тарыхы бар десек болот. Бишкек курулуш, архитектура жана менеджмент колледжи өлкөбүздө бир нече 90 жылдан ашуун убакыттан бери эмгектенип келет. Андыктан ушул окуу жайды тууралуу маалымат берүү үчүн бизге атайы кафедранын башчысы Чынар Турдубаева эжебиз биздин студияга келген. Саламатсызбы? Кутман таңыңыз менен. Саламатсызбы? Айтып калдык, ушул кылымга тете тарыхы бар. 93 жылдык тарыхы бар. Ушул сиздердин колледж тууралуу алгач сөз баштасак, кантип кесиптер тууралуу билим берет, негизинен канча окуучулар аласыздар жылында, контракттык негиздеби, ушулар тууралуу учкай баштайлы. Бишкек курулуш, архитектура жана менеджменти 2023 жылы 15 сентябрда 93 жыл толуктолот. Ал эми өзү түзүлгөнү 1930 жылы 15 сентябрда буйрук аркылуу түзүлгөн. Биздин дарегибиз Лев Толстой 62, азыркы күнгө чейин ушул даректе турат. Өзү 1932 жылы буга бул дарек берилген. Ал эми биздин колледжге студенттер жыл сайын 200-300дөн көбүрөөк келет. Негизи 1000дин тегерегинде, 1000ден кээде ашып кетет, кээде көбөйөт. Ушундай студенттер окуйт. Эң сонун 93 жыл деп калдыңыз. Негизи окуу жай тууралуу токтоло өтсөк, жаңы салынгандан тарта эле колледждик кызматтар калап келеби же окуу жай болуп кыскарды беле деген сыяктуу? Статусун өзгөртүп дегенде. Бизде 2015 жылда атайын долбоордук Германия менен Казакстандын долбоордук иштери менен чогуу иштей алабыз. Азыркы учурда биз 2018 жылы Азия өнүктүрүү банкынын 3-фазасында иштеп келатабыз. Мугалимдер жааматы жетишерлик жакшы даярдыкка ээ. Ошондой эле азыркы заманбап программа менен сабак өтүүгө дайыма аракеттенишет. Ал проекттин аты сектордун өнүктүрүү программасы, инклюзивдик өнүктүрүү көндүмүн 3-фазасында биз студенттерди азыркы заманбап программасы менен билим берип окутуп келе жатабыз. Түптөлгөндөн тарта эле колледжби же окуу жайдын статусу өзгөргөнбү ушул суроодо? Бизде мурун техникум болчу, строительный колледж болчу. Азыркы учурда заман талабына ылайык, заманга жараша мурун техникум болсо, азыр колледж болуп аталат да. Бишкектеги курулуш, архитектура жана менеджмент колледж болуп аталат. Биздин колледжде бардык нерселердин баары коюлган, заманбап программалык компьютерлер коюлган, жабдыктардын баары камсыз кылынган. Андан сырткары студенттердин дене тарбиясы үчүн атайын спорт машыгуу жабдыктары менен бизге берилип камсыз кылынган да. Эң сонун. Демек, студенттердин билим алуусуна абдан бир жакшы шарттар түзүлүп жаткан экен. Анан ошол жалпысынан кандай бөлүмдөр бар, келечек ээлерин кайсыл багыттарда билим бересиздер? Негизи эле ушул факультеттер тууралуу дагы маалымат берсеңиз. Биз эми бул жерде окуу, сырттан окуу, анан күндүзгү окуу болуп бөлүнөт. Окуу күндүзгү адистер бул биринчиден имараттарды жана курулмаларды куруу жана эксплуатациялоо. Бул техник болуп, строитель болуп чыгышат. Андан кийин бизге ички санитарлык, техникалык жана желдетүү түзүлүштөрдүн монтаждоо жана эксплуатациялоо, архитектура, дизайн, калк, нарыктык инженеринг деп аталат, ушундай да специалист адистер ачылды. Андан кийин азыркы биздин жашоого байланыштуу
биздин өзүбүздүн автоматташтырылган системаларда жана эсептөө техникаларынын программалык камсыздоо деген жаңы адис 2019 ачылды. А калган мен айтып кеткен жогорку адистиктердин бардыгы бизде 90 жылдан бери иштелип студенттер окуп келе жатышат. Эң жакшы. Бүгүн ушул негизи көпчүлүк жерде базар экономикасы окуп калбадыбы. Анан кийин колледжге контракттык негизде окуса канча төлөйт, бюджеттик орундар барбы? Бизде болсо колледжде азыркы учурда 27 000 контракт менен окушат. Ал 11 классты бүткөндөн кийин гана. Ал эми 9 класстын базасында бизде бюджеттик дагы адистиктер бар. Имараттарды жана курулмаларды куруу, эксплуатациялоо, ички жана санитардык, техникалык, биздин монтаждоо ошол дагы бизде бюджеттик түрдө. Андан кийин бизди бүткөндөн кийин бул биздин студенттерибиз башка жака, мисалы үчүн Россия федеративдик менен Бишкекте архитектура колледж экөө өз ара кызматташтык келишим түзүлгөн. Тажрыйбаны кеңейтүү үчүн, келишим түзүшүп, алар ошонун натыйжасында, ошол келишимдин натыйжасында бюджеттик негизде Россияга барып билими жогорулатып келишет. Абдан жакшы. Анан бүгүнкү күндө окуу жайлар иш берүүчүлөр менен да бирдикте иш алып барып жатпайбы? Ошол эле экзамендерине келип өздөрү катышып, өздөрүнө жаккан студенттерди тандап алышып дегендей андай иш аракеттер сиздерде дагы болуш керек, э? Сөзсүз түрдө бизде деген атайын курулуш компаниялары менен договор түзөбүз биз. Алар бизге келишет, же биз аларга барабыз, жеке эле биз аудиторияда окута бербестен биз алардын курулуш компанияларына барып, биздин студенттер ошол жерден дагы түздөн түз билим алышат. Кандай курулуш аянтында кандай иштердин баары жүрүп атканын, даже ошолорго практика жүзүндө барып, аралашып, бардыгы менен иштешип, бири-бирине обмен опыт деп коет, ошондой алып келишет. Биз түздөн түз компания менен иштейбиз. Андан сырткары алар барып, ошо курулуш компаниясы биздин студенттерди тандап алып, жакшы окугандарды, даже жумуш ордун бергенге дагы көпчүлүк учурда мүмкүнчүлүктөргө ээ. Демек, окуп жатып эле практиканы толукканды көрүп чыгышат экен да окуучулар, э? Ооба, окуп атканда. Андан сырткары да бизде Казакстан менен дагы байланышыбыз бар. КНАУФ деп коет. КНАУФ заводу бар. Бул дуалдык программа менен иштейбиз. Башкача айтканда 70% компанияда иштешет дагы. КНАУФ компаниясы Казакстанга чейин барып келдик. А 30% биздин аудиторияда окушат. Бул да бизде чоң жетишкендик да. Эң сонун анткени КНАУФ бул жеке эле Казакстан эмес, Орто Азияны тейлеген чоң компания болуп эсептелинет. Сапаттуу курулуш материалдарын камсыздаган. Негизинен жыл өнүккөн сайын эле ушул ар бир кесиптин артыкчылыктары жогорулап жаткан мезгил. Мисалы, архитектура же болбосо курулуш тармагын тандоодо мисалы багыт бергенде бул кесиптин артыкчылыгы, актуалдуулугу тууралуу кантип маалымат таркатасыздар? Өзүңүздөрдүн кесип тууралуу маалымат берип өтсөк. Мисалы үчүн маалымат, имараттарды куруу жана эксплуатациялоо деген адистикти мен айта турган болсом, бул азыр биздин заманда көп курулуш компаниялары иштеп жатат. Анан ошого түздөн түз биздин студенттер жеке компьютердик программаларды билип, мисалы үчүн AutoCAD, ArchiCAD, Excel, Revit деген сыяктуу программаларды билип, себеби биздин колледждин ичинде компьютердик класстар 6 залы бар да. Бул жетишкендикке биз бул долбоордук АБР деп коет, Азия банкынын өнүктүрүүнүн жардамы менен көп нерсеге жеттик да. Анан ошону билгендиктен биз түздөн түз ушул компанияларга барып иштегенге мүмкүнчүлүгүбүз бар. Андан сырткары жеке эле биздин Кыргызстан эмес, Казакстанга да барганга, Россияга да барганга биздин көп мүмкүнчүлүктөрүбүз бар. Себеби деген ошол биздин мугалимдер компьютердик программанын менен толук түздөн түз
байланышып тажрыйбалары жогору болгондуктан Заман талабына ылайык, заманбап. Демек мугалимдер дагы ошол мезгил менен атайын бир окуудан өтүшүп турат, ооба, сөзсүз түрдө повышение квалификация деп коет, жогорку квалификациялоодон жыл сайын өтүп турат. Биздин колледжде конференциялар, сынак кароолор, семинарлар жыл сайын өтүп, мугалимдер өзүнүн жогорку квалификациялоо аракетинин үстүндө дайыма иштейт. Себеби биздин колледж алдыңкы тажрыйбалуу орунду ээлеген, дайыма ушундай практика жүзүндө. Жакшы. Ал эми колледж бул орто билим берүү мекемелери болуп калат, ал эми билимин да жогорулатам дегендер үчүн жогорку окуу жайлар менен дагы келишимдер болсо керек, Ооба. Биз жогорку окуу жайында айтсак, биздин КГУСтага барып, түздөн түз барып отурушат, 2 же 3 курстарын отурушат. ОРТсы жок, ОРТсы жок. Алар 2 курска өтөт да уже. Себеби биз деген 9 базадан уже аттестатты берген болобуз, уже аттестатты кошо окутабыз да, ана специальность тоже. Ал эми Россия менен түздөн түз өз ара кызматташтык келишим жөнүндө биз жогорку окуу жайына өтүүгө макулдугубуз менен келишим түзүлгөн. Атайын келишип, Россиядагылар бизден студенттердин орто алып, чын эле бюджеттик негизде аяка улантууга мүмкүнчүлүгү бар. Абдан сонун, анан сиздердин окуу жайга ошол республиканын ар бир аймагынан келип окуйт болуш керек. Анан жатакана маселеси дагы каралганбы? Мурун мен көп жылдан бери иштегендиктен мурун жатаканасы бар болчу да, азыр болсо жок. Ушул маселеси жок, бирок биздин директорубуз ушул маселени кайра ордуна коюп жатакана берүүгө аракеттенип атат. Атак бизде башка жатаканадан башка спорттук машыгууга, ырби залдары атайын секциялар бар. Биздин колледж ремонттон түздөн түз өткөн, оңдолупчу. Ошондуктан бизге көп спорттук машыгууга жабдылган көп биздин оборудованияларыбыз бар. Эң сонун, ал эми бул жалпы окуу жайга 1-июлдан тарта кабыл алуу башталат, республиканын негизинде. Анан бул жерде ушул сиздер кызматташкан компаниялар болуп саналабы? Бишкек курулуш, КНАФ, ошол эле Алтын курулуш компаниялар, булар KG групптар менен биргеликте кызмат өтөйсүздөр, Ооба, Бишкек курулуш компаниясы, КНАФ, дагы көп. Германияга да баруу мүмкүнчүлүгү барбы ошондо, Германияга 2019 жылы барып келишти, 2014 жылы барып келишти. Алар менен долбоор бизде түзүлгөн. Биз Германия менен түзүлгөндөн кийин бизде компьютердик класстарды алар ачып берди. Андан сырткары дагы курулуш практикасы, бизде окуу практикада көп нерселерди Германиядан да жардам берип, 2 компьютердик класс, ал эми АБР Азия банкынын өнүгүүсү болсо 6 класста камсыз кылды бизге. Абдан жакшы, анан айтып калдык, июль айларында кабыл алуу башталат деп. Анан сиздерге тапшырууну каалаган бүтүрүүчүлөр, ошол студенттер кандай нерселерге даяр болуш керек, же болбосо кандай этаптардан өтөт, экзамендер кандай жүргүзүлөт, жалпы эле кабыл алуу кандай болот? Бизде жалпы кабыл алуу ошо 1-июлдан 1-августка чейин кабыл алынат. Андан кийин алар 1-августтан баштап экзамендер башталат. Архитектурага тапшыра турган болсо сүрөт сабагынан, ал эми имараттарды куруу жана монтаждоо, монтаждоодо, эксплуатациялоодо жана башка дагы жер жана мүлк мамилелери деген сыяктуу адистерде биз математика, анан кыргыз тили, кыргыз касты бүткөндөр кыргыз тилинен, орус касты бүткөндөр орус тилинен тест тапшырышат. Демек өзүңүздөр кабыл алат экенсиздер да? Өзүбүз кабыл алабыз. Чынары айтсаңыздар, көп жылдан бери иштейм деп калдыңыздар, ушул окуу жай тууралуу маалыматты да кеңирээк берсек, канча жылдан бери иштеп келесиз, кайсыл тармактан сабак бересиз, учурдагы ордуңуз тууралуу сөз кылсак,
Эми мен бул колледжде иштеп атканыма 29 жыл болду. Бул жерде мен көп нерсени үйрөндүм, студенттердин көп артыкчылыктарын көрдүм. Мисалы айта кетсем, азыр биз окуткан студенттер компаниянын директорлору болуп иштешет. Курулуш компанияларынын. Курулуш компаниянын директорлору. Бизде госстройдо иштейт. Мен далай куратор болуп студенттерди чыгардым, билим берип. Ошолор келип бизге өздөрүнүн салымын кошконго, эмне сиздерге керек, бизден жардам болобу деген сыяктуу келип бизге кайрылып турса, биз үчүн абдан жакшы. Алар мисалы үчүн практика өтүш үчүн орунду биздерге берип турат. Ошол биздин студенттер биз менен байланышып турушат. Биз сыймыктанабыз. Студенттердин ушундай көп жакшы нерселерин көрүп жүрөбүз. Эң сонун өзүңүздүн бөлүм тууралуу айтып өтсөк, бөлүм башчы болуп эмгектенесиз. Анан кайсыл бөлүмдө канча мугалим бар? Бизде негизи колледжде 80 мугалим. Анан кафедра боюнча бөлүнүп кетет. Кафедраны айта кетсек, менин кафедрамда 11 мугалим бар. Директор да биздин кафедрада. Бул кафедранын аталышы имараттарды куруу жана эксплуатациялоо. Абдан жакшы. 29 жылдан бери эмгектенем деп айтып калбадыңызбы? Анан ушул аралыкта айтып өтсөңүз, мындай буга чейинки ошол 29 жыл мурунку студенттер кандай эле, анан бүгүнкү студенттердин билим деңгээли, окууга болгон аракети, шык жөндөмү бир айырмачылыктар байкалабы сиздин жеке көз карашыңызда? Сөзсүз түрдө байкалат. Мисалы үчүн 10 жыл мурун айта кетсек, бардыгы компьютердон эмес, кол менен курстук иштерди, дипломдук иштерди абдан жакшы чыгарчу да. Ушундай компоновкасы бир деги айта албайм, ушундай жакшы болчу да. Азыркылар чынын айтканда бир аз кандай десем, жалпыраак, слабыйраак, көбүнчө булар эмени карашат да. Компьютерду, телефонду ушундай менен иштешет да. Бирок мурункуга мен салыштыра бергенде, мен мурункуну жакшы жогору деп айтам, но азыркынын да жакшы көп нерселери бар. Себеби заманбап программасы менен иштелип атпайбы, автокад, архикад деген сыяктуу программалар менен иштелип атат. Мунун дагы жакшы жактарын бар деп айта алам. Ошол келечек ээлерин тарбиялоодо, ошол студенттерге билим берүүдө көбүрөөк эмнелерге басым жасайсыздар? Биз билим берүүдө, мисалы үчүн студенттерге атайын эртерээк даярданабыз. Себеби азыркы заманбап программа менен иштеп атпайбызбы? Ошондуктан биздин колледжде интерактивный доскалар бар, компьютерлар бар. Ошонун бардыгына эртерээк программаларды, темаларды, предметтер боюнча даярдап, биз студенттерге жогорку билим берүүгө аракеттенебиз. Чынын айтканда, азыр жумуш көп. Эң сонун Чынар эжеме, айтсаңыздар, жалпы эле ушул келечекте кесип тандайм деп жаткан окуучулар, алардын ата-энелерине эмне себептен сиздердин колледжде силердин окуу жайды тандаш керек, сиздердин кесиптин артыкчылыгы тууралуу сөз козгойлу. Артыкчылыгы жөнүндө айта турган болсок, биздики биринчиден бюджеттик негизде кабыл алып атабыз. Бул ата-энелер үчүн жакшы. Экинчиден, биздин колледжди бүткөндөн кийин жогорку билим алууга умтулуп, түз ошол жака барууга мүмкүнчүлүгү бар. Жеке эле биз эмес, Россия азыр жакынкы арада Италияга да кеткенге биздин студенттер даярданып жатышат. Жакшы. Жана ошондой эле архитектура бул адам өнүккөн сайын, ар убакта алдыга жылган сайын өзүнүн актуалдуулугун жоготпогон негизи кесиптеринде айтып өтөт экен. Эч убакта өзүнүн актуалдуулугун жоготпогон кесиптер бул сөзсүз түрдө мугалимдик, анан кийин ушундай бир техникалык кесиптер деп ар убак айтылып келет. Андыктан сиздердин эмгек жааматыңыздарга, жалпы университетке ийгиликтерди каалайбыз. Буюрса ошол окуу жылына кабыл алуу 1-январда башталат. Быйыл ушул студенттер көп болсун дейли. Рахмат, айтканыңыздар келсин. Ыраазычылык билдиресиз, ушул таң эрте келип, өзүңүздүн окуу жайыңыз тууралуу, ушул жалпы элге жакшы бир маалымат менен бөлүшүп өттүңүз. Ийгиликтерди каалайбыз, бар болуңуз. Чоң рахмат. Ал эми биз көрсөтүүбүздүн жүрүшүн алдын көздөй уланта берели. Алдыда дагы биздин өзгөчө бир конокторубуз бар, өзгөчө маектер уланат, жана дагы мыкты бир
маалыматтарды сиздер менен бөлүшүүгө даярданып турган чагыбыз. Ал эми азыр келген коногубузду дагы бир ирет тааныштырып өтсөк, Бишкек курулуш архитектура жана менеджмент колледжинин кафедра башчысы Чынара Турдубаева эжебиз болду. Ал эми 1-июндан тарта жогоруда аталган ушул окуу жайга барып кайрылсаңыздар болот. Бул окуу жай кече бүгүн гана пайда болуп калган эмес, 90 жылдан ашуун тарыхы бар, тажрыйбасы мол, мугалимдер эмгектенет деп ишендирип кетебиз. Жана ошондой эле ушул окуу жайга тапшырсаңыздарга биз дагы көмөктөшүп, толук маалыматты эжекебизден же болбосо социалдык тиндерден алсаңыздар болот.